Ассалому алейкум, кутмандуу күнүңүздөр менен, биздин «Кыргыз базар» YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн Бишкек шаарында авто базарында жүрөбүз, бешинчи сектордо. Бүгүн буюрса, базардагы машинелердин баасын, абалын сиздер менен бөлүшөбүз. Биздин видеонун аягына чейин бирге болуңуздар. Биздин каналга катталбагандар болсо, катталып, лайк басып, комментарий калтырыңыздар деп. Мына, бисмилла деп, ушул Passat B5 плюс экен. Мынакей, 280 000 экен баасы. Мына, сырткы абалын көрүңүздөр, сырткы абалы да жакшы. Кийинки Мазданы көрөлүчү. 245 000 экен. Мынакей, маалымат кагазы. Мына, кийинки Мазданы да көрөлү. 230 000 экен. Мазда 626 экен, 98 жылы. Мына, номери. Ниссанны көрөлүчү. 210 000 экен баасы, жылы 2000. Номерин жазбаптыр. Мынакей, кийинки Мазда дагы. Мазда көп го че то бул рядда. Газ экен, газ плюс бензин дагы бар экен. Мынакей, баасы 270 000. Мына, номери. Объем 1.8, 2000 жыл. Бул да Мазда 226 экен. Мына, нову Вентону көрөйлүчү. Мощный Венто экен да бул да. 250 000 сом экен бул да. Мынакей, номерин жазып коюптур. Жакшы абалда. Ауди А4, немецкий. Мынакей, баасы 300 000 экен. Коробка механика, жылы 95, объем 1.8. Мына, Мерс 124, мощный экен. Мына, көрүңүздөр, баасы 4300 доллар экен. Мына, номери 705 40 55 28, жылы 94. Мына, кийинки Аудини көрөлү. Көрүп алыңыздар, алысыраак экен бир аз. Баасы договорный экен. Мына, ушул номер менен байланышсаңыздар болот. Кийинки Мазданы да көрөлү. Мазда бунусу канча болду экен? Мазда 6 экен, жылы 2003, 4700 доллар, торговля бар дейт. Мына, номери ушул экен, объему 2. Кайсы мерсти? Мына, серебристи болду. Мына, мынау мерсти да тартып койгула дейт. Срочно сатылат экен, туугандар. Мына, алам дегендер болсо, азыр маалымат кагазын көрөбүз. Мерс S180 дейт, жылы 94, объем 1.8, 3400 доллар. Номерлери 552 20 25 35. Мерсти көбүрөөк тарткыла деп дагы бир экөөсү жазды эле. Мына, мерс алам дегендер болсо, бияктан сразу. Passat Polo экен, бул кайсысы экен? Гольф, Гольф 4 экен. 2001 жыл. Баасы 4500 доллар, автомат. Мына, ушул номер менен байланышкыла. Объем 1.8, 2001 жыл. Мына, көрүңүздөр. Дагы кайсы эле? Жеттабы? Бул мерс тарттык. Ана, мына көрөлүчү. О, Passat туруш тике го мунун да. Мына, салону да жакшы экен мунун. Дөңгөлөктөрү да жакшы. 240 000 экен. Мына, ушул номери жазып коюптур. 93 жылы. Коробка механика. Мына, ичин көрүңүздөр. Кийинкисин көрөлүчү. Айырмасы жок, айдай бергиле. Гольф тройкабы бул ошондо? Тройка экен. Баасын жазбаптыр бул жерге. Объем 1.6, 97 жыл. Мына, номерин жазып коюптур. Келишим бар дейт. Кийинки Мерсти көрөлү. Мерс 124, 140 000 экен. Мынакей, номерин жазып коюптур. Бензин плюс газ, экөө тең бар экен. 89-жылы, коробка механика. Кийинки Toyota Avensis, 4200 доллар дейт. Номер 701 58 18 18, коробка механика, 2001 жыл экен, объему 1.8. Мына кийинкиси кезектеги Мерс, кызылынан экен. S 180 дейт, 95-жыл, 3700 доллар. Мына номерин жазып коюптур. Коробка механика, газ, бензин экөө тең бар экен. Мына, көрүңүздөр. Мына кийинки Аудини. О, мунусу дагы жакшы экен, 280 000 экен. Мынакей номери, маалымат кагаз, объем 2, жылы 92-жыл экен. Мынакей кийинки Гольф. О, бул дагы жакшы, бордовый цветте Гольф тройка, баасы 220 000. Мынакей маалымат кагазы, номери. Мына коробка механика, 92-жыл экен. Сразу кийинки Аудиге өтөйлү. Бул да таза Ауди экен. Баасын көрөйлүчү. Баасы 280 000 экен. Мына номерлерин дагы жазыптыр. Инжектор, жылы 92, объему 2 экен. Мына кийинки Passat. Passat B3 байке? Же B4? Мынакей номерин жазып коюптур. Жылы 91, объему 1.8. Канча деп атасыз ошондо муну? 220 000 сурап атыптыр. Номерин тартып койдук, ошол номерге байланыша бересиздер. Мына кийинки Passat дагы бар экен биякта. Ушундай эле B3. О, дөңгөлөктөрү мощный экен. Баасы 190 000 деп жазып койгом, же 100 000би, ошондой экен да. Мына номерин жазып коюптур. Эки куб экен. Жылы 91. Инжектор дейт. Мынакей. Бул машина эмес, бака машина деп койчу элек. Көрүңүздөр, мощный экен, бул да таза. Volkswagen Кафер дейт го. Коробка механика, объем 2, 3600 доллар. Мынакей маалымат кагазы, номерин жазып коюптур. 3600 доллар. Сүйлөшсөңөр болсо керек. Мына кийинки Nissan'ны көрөлү. Nissan баасы 3500 доллар экен. Мынакей маалымат кагазы, номерлери. Без вложения дейт. Жылы 2002, механика коробка. Объем 1.8, универсал. Примера. Мына, туугандар, кийинки Mitsubishi Lancer дейт. Серебристый, жакшы абалда экен бул дагы. Мынакей турушу менен сыртка абалы мощный экен. Азыр маалымат кагазын тартып эле коем силерге. Мына баасы 3800 доллар. Мына номерлери жазыптыр. Жылы 2003, объем 1.6 экен. Чала бергиле. Мына кийинки Audi. Audi баасы 350 000 экен мына. Маалымат кагазына жазыптыр. Номерлери мына 600 менен 699, 555 менен ложка. Сүйлөшсө болот экен. Коробка механика, объем 2, жылы 91. Жакшы эле түшүп берет окшойт. Сүйлөшөбүз деп атат го эзи. Мына кийинки баасы 3300 доллар экен. Жылы 2002, объему 1.6. Мына маалымат кагазынын номерин тартып коеюн. 555 02 46 96. Гольфтун тазасы экен бул да. Туугандар, биздин каналга катталбагандар болсо катталгыла. Муну базыңыздар, лайкты, комментарий калтырып, Кудай буюрса, сиздер менен жакшы маалыматтарды бөлүшүп турабыз. Ассаламу алейкум.